Allah Taala siz menen biz maşallah мына мүмкүнчүлүк берип жашап жаткан күндөрүбүз, өткүзүп жаткан күндөрүбүз өтө бир улуу күндөрдүн бири болуп эсептелет. Алхамдулилла, Аллах Куран-ы Каримде Тауба сүрөсүнүн 36-чы аятында мындай деп сиз менен бизге кайрылган. Бада ауду биллахи мине шайтанир раджим. Инна иддата шухур индаллахи 12 шахра фи китабиллахи йаума халакас самавати вал арда минха арбаатун хурум. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم صدق الله العظيم. Чындыгында Аллах Тааланын алдындагы айлардын саны 12 ай. Демек Аллахтын алдында бир жыл 12 айдан турат экен. Жана ошол айлардын ичинен 4 айы бул ашхурул хурум, арам айлары болуп эсептелинет. Харам айлары болуп эсептелет. فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Мына ушул айлардын ичинде силер өзүңөргө зулумдук кылбагыла деп Аллах Таала буйруган. Куран-ы Каримде хадистин түшүнүгүндө келгенге караганда, демек 12 айдын ичинен رَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ, сенин Роббиң эмнени кааласа жаратат, каалаганды тандап алат деп айткандай, Алла 12 айдын ичинен ушул 4 айды өзгөчө ай кылып тандап алган. Ал айлар харам айлары деп аталат. Биринчи үчү катар катар удама уда келет. Зулкаада, Зулхижжа, Мухаррам 3 айлары. Мухаррам негизинен биринчи жыл алмашкандагы биринчи ай болуп эсептелет. Зулкаада, Зулхижжа 11-чи, 12-чи айлар. Анан 4-чүсү Ражаб 7-чи ай болуп саналган. Сиз менен биз бүгүн ошо Ражаб айынын Кудайым буйруса 4-чү күнүнү өткөзүп жатабыз. Мына ушул Ражаб айы, ушул 4 ай хурум айларынан, харам айларынан болуп эсептелет. Бул айларга байланыштуу Алла эмне деп жатат? Фала тадлиму фихинна анфусакум. Ушул айдын ичинде өзүңөргө зулумду кылбагыла. Өзүңөргө чектен ашып, өзүңөргө зыян алып келбегиле ушул айлардын ичинде. Негизинен карап көрсөк, мисалы Ражаб айы өткөндөн кийин Шабан айы келет. Андан кийин Рамазан айы келет, Ороза айы келет. Бул айлардан эмне зулумдук кылса боло береби? Бирок ушундай маселе сурату болот. Эмне бул айларда эле 4 айда эле жакшы жашайлы да, андан башка айларда согушсак, андан башка айларда башка адамдардын канын төксөк, өзүбүзгө өзү күнөө кылып туруп зулумдук кылсак эмне боло береби? Жок, болбойт. Негизи эле 12 айдын ар бир секундунда, ар бир көз ирмемде адам негизинен зулумду кылбаш керек. Эмнеге Аллах Таала, Кудай Таалам өзгөчө ушул айлардын ичинде зулумду кылбагыла дейт? Себеби бул айлар Аллахтын алдында өтө сыйлуу айлар. Бул айдагы кылынган күнөө өзгөчө күнөө болуп каралат. Анын дүйнөдөгү кесепети, өлгөндөн кийинки бериле турган жазасы оорлонуп кетет, күчөйүп кетет, көбөйүп кетет, эгерде бул айда күнөө кылына турган болсо. Ошол сыяктуу эле урматтуу туугандарым, ушул айдын ичинде канча жакшылык кылсак, анын дагы сообу көбөйө турган айда. Ошондуктан өзүңөргө зулумдук кылбагыла дейт. Куран чечмелөөчүлөр айткан зулумдук кылбагыла дегендин мааниси ушул 4 айдын ичинде согушпагыла. 4 айдын ичинде согушуу жок. Душмандар менен, башкалар менен эгер согуш болуп кала турган болсо, Аллахым сактасын, бирок ушул айлардын ичинде өзгөчө согушпагыла деп Аллах Таала тыйган. Жана ошондой эле өзүңөргө зулумдук кылбагыла дегендин экинчи мааниси ушул айдын ичинде күнөө менен алектенбегиле, өзгөчө. Себеби бул айдагы күнөө кылган адамдын кыйрап дүйнө ахиретинен бактысыздыкка учуроосуна эч кандай шек күмөн жок. Себеби бул ай Аллахтын алдында өтө сыйлуу айлар болуп эсептелет. Тообанын айы, Аллага жакындай турган ай, ички дүйнөнү тазалай турган ай, ортодо болгон мамилени, достукту, тууганчылыкты, кошуначылыкты бекемдей турган ай, өзүбүздү оңдоого, Аллахтын алдында бир даража табуубузга, Аллахтан алыстап кеткен болсок жакындап калганга аракет кыла турган мына ай болуп эсептелет, урматтуу туугандарым. Аллага шүгүр айталы, уламалар айткан Ражаб 7-чи ай, 8-чи ай Шаабан, 9-чу ай Рамазан. Ушул катар айлар кетип атат. Ражаб айынын мисалы бул жүрүп жаткан шамал сыяктуу дейт. Шабан айынын мисалы, мындан кийинки келе турган айдын мисалы,
бул булут сыяктуу. Ал эми Рамазан айдын мисалы төгүлгөн жаан сыяктуу. Эгерде шамал айдабаса, булут келбесе, Рамазанда кайдан жаан түшсүн дейт да. Ошол сыяктуу азыртадан өзүнө даярдабаган адам, азыртадан намазга бекем болбогон адам, бүгүнкү күндөн баштап туруп Аллах Тааланы эстеп, Алладан дуа кылып, мамилесини оңдобогон адам, өзүнүн адеп ахлак кулк мүнөзүнү сабырдуулукка башка нерсеге өзүнү тарбиялабаган адам кантип анан орозо деле жакшы адам болуп кетсин дейт. А орозону уламалар айткан, орозо адамдын жашоосундагы максат ай орозо болуп эсептелет. Орозодо адам өзүнүн максатына жете турган ай болот. Ошого мына даярдык айлары болуп эсептелет экен да, урматтуу туугандар. Ошого даярдана турган айлар. Ражаб айынын мисалы эгин эгүү болсо, Шабан айынын мисалы Ражабтан кийинки айдын мисалы ага суу каруу сыяктуу да. Суу куюу сыяктуу. А Рамазан бул эми ошол өскөн эгинди, түшүмдү эми жийип ала турган ай болуп эсептелет да. Ошондуктан иншаалла урматтуу туугандарым, баардыгыбыз аракет кылалы иншаалла. Ушул айда Аллах Таалаганын алдында өзүбүздүн болгон, Аллага болгон мындай эркибизди, Аллага болгон сүйүүбүздү, ахиретке болгон умтулуубузду мына көрсөтө турган, жарыша турган, атаңдаша турган ай мына Ражаб айы башыбызга кирип келди. Ошо иншалла баарыбыз аракет кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, Анас радиллаху анхудан ривоят: "Сум минал ашхурил хурум ватрук". Ушу харам айларынан сен орозо кармагын, анан кээде орозону кармабагын деген да. Катардан 30 күн бою орозо кармап алмай жок. Балким кээ бир күндөрү ооз ачып коюш керек. Карахаттан, макрухтуктан чыгыш үчүн кээ бир күндөр ооз ачып коебуз. Бирок колдон келишинче орозо кармагандын аракетине кылалы. Өзгөчө биринчи күнү, төртүнчү күнү пайгамбарыбыздын орозосу. Ошондой эле пайгамбарыбыз айткан, кимдер эгерде орозону ар бир айдын айямыл бийит деп коет да, ай толуп жап жарык болгон күн түндөр. Ал кайсыл 13-чү, 14-чү, 15-чи айлар, 15-чи күндөр айдын. Ай санагы менен эсептегенде 13, 14, 15-чи күндөрү кимде ким орозо кармаса, өмүр бою орозо кармады деген сооп алат. Себеби ар бир жакшылык 10 эсе каралат, 3 күн кармасаңыз 30 күн кармады болуп, өмүр бою орозонун сообун аласыңар деген да. Өзгөчө ушул сүннөт орозолорго Ражаб айында көңүл бургандын аракетине кылалы иншаалла. Көбүрөөк жүрөк Аллах Тааланы эстеп жүрөгүбүздү тазалайлы, мамилерибизди оңдогондун аракетине кылалы. Аллахым баарыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин туугандарым. Бул айда тоба кылалы. Баардык нерседен. Жашообузда канча туура эмес нерселер, убакыттар канча өтүп баратат. Канча кыла турган нерселерди кыла албай келе жатабыз, мына кылыш керек эле, кылыш керек эле деп дагы азырга чейин ушул учурга чейин келип калдык. Шайтан алейхиллаланын эң чоң, шайтан биздин душманыбыздын эң чоң азгырыгы ушул тасвиф деп коет, сауфа сауфа мына жакында, жакында, жакында кыласың деп ушинтип азгырып келе берет да. Арабызда балким канча адамдар бар, ажылыкка кудурети жетет, бирок мына барам, мына барам деп отуруп канча жылдар өтүп кетти да. Бирок канча ата энеме мына эми дубасын алам, эми ата энемдин бутуну жууйм, эми мындай кылам деп бирок канча жылдар өтүп кетти. Намазды эми баштайм деп канча жыл өтүп кетти. Ошондуктан урматтуу туугандарым, мына ушул айда аракет кылалы, шайтандын бир белини сындыралы. Жакшылап иншаалла азыртан баштап тоба кылып, азыртан баштап жашообузду туура тартипке салган аракетине кылалы. Исрафтан тоба кылалы. Убактыбызды, байлыгыбызды, жөндөмүбүздү башка жака аша чабып жөн эле сарптай берден баардыгыбыз урматтуу туугандарым тоба кылалы. Бүгүнкү биздин жума баяныбыздын дагы темасы мына ушул ысырапкерчилик туурасында болмокчу. Ысырапкерчилик деп эмнени айтабыз? Куран-ы Каримде Аллах Таала адам өзүнүн байлыгыны, өзүнүн жөндөмүнү, өзүнүн убактысыны сарптоого байланыштуу үч негизди айткан. Эгер адам баласы туура эмес өзүнүн жашоосун колдонсо, анда үч тепкичте колдонот. Биринчиси кайсыл? Биринчиси исраф деп коюлат. Экинчиси табзир деп айтылат. Үчүнчүсү итраф деп айтылат. Исраф дегени адам өзүнүн муктаждыгын бүтүрүүдө, жашоодо кажеттерибиз бар да, ар бирибиздин кийинип ич керекпиз, той бериш керекпиз, бирөө дүйнөгө келсе аны сүйүнө турган учуру, бирөө дүйнөдөн өтсө аны узата турган өзүнчө бир жолугулар, ошолордун баардыгында
адам өзүнүн жашоосундагы кажетти сарптап атканда, кажетине бүтүрүп жатканда, аша чабып иштетсе, ошону ысраф деп айтылат. Аша чабып иштетсе, ошонун атына ысраф деп айтылат. Ал эми табзир деген эмне? Табзир деген адам өзүнүн муктаждыгы бүтүп турат. Муктаждыгы бүтө эле турат, бирок болбой эле муктаждыктын үстүнө дагы эле нерселерди ала берет да. Дагы эле убактысын сарптай берет. Дагы эле жөндөмүн сарптай берет. Дагы эле байлыгын сарптай берет. Муктаждык бүтүп турса, муктаждын үстүнө дагы нерселерди ала берет, чоңойто берет, көбөйтө берет. Буну табзир деп коёт. Иннал мубаззирина кану ихвана шаятин. Куранда Аллах Таала айтат, ушундай табзир кылгандар, өтө эле чектен ашып туруп сарптагандар, булар шайтандардын эле бир туугандары деген да. Бул шайтан эле деген, мунун жашоосу шайтандын эле азгырыгына түшүп калган адам деп. Үчүнчү деңгээл кайсыл экен? Итраф. Алла сактасын, итраф дегени адам баласы эгерде өзүнүн убактысын, өзүнүн жөндөмүн, өзүн Аллах берген байлыкты арам жака иштете турган болсо, Аллах тыйып койгон нерселерге иштете турган болсо, буну итраф деп айтат. Бул итрафтын бул деңгээлине кирип кетет. Ошондон урматтуу туугандарым, уламалардын айтымына караганда исраф адамдын кажетин бүтүрүп жатканда болот. Адам өзүнүн ашказанын башка нерсесин толтуруп жаткандагы боло турган мамиле. Негизи казан дегенде байланыштуу адамда өзү төрт казан болот да. Бир ашказан болот. Туурабы? Ашказанды баардыгыбыз толтурган аракетинде жүрөбүз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айткан: "Ма малаа ибну адам виаан шарран мин батнихи". Адам баласы эң жаман идиш курсагына караганда башка жаман идишти толтура албайт дейт да. Эгерде бир казанды бир идишти толтура турган болсо, ошол толтурулган идиштердин эң жаманы бул адамдын курсагы болот экен да. Өттө эле аша тою жейлөр бар го, ошолор туурасында айтылып атат да. Эгерде дейт ал жей турган болсо, адамга зарылчылык болсо, анда ушундай бир жесин, адамдын ошол бели түз тура турган деңгээлде тамактансын, азыктансын. Мындайча айтканда жашоодо жашаш үчүн, жумуш кылыш үчүн, ден соолугубуз болуу үчүн, күч кубатыбыз болуу үчүн тамак жесин дейт. Напсини кандырыш үчүн эмес да. Напсини ээрчип туруп эмес. Тамак үчүн атайын сапарларды кылып туруп барып тамак жеш эмес. Эгерде зарылчылык болсо, анда өзүнүн белини тургуза турган уйку менен сулбаху белини тургуза турганчалык деңгээлде тамактансын дейт. Фасулуху сулусуху литаамихи. Ашказандын үчтөн бири тамагына болсун дейт. Васулусуху лишарабихи. Васулус лишарабихи. Үчтөн бири иче турган суусундугу үчүн болсун. Жана үчтөн бири линафасихи, аны дем үчүн бошотуп койсун дейт. Башка хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айткан: "Нахну каумун ла наакул хатта нажуа. Ва иза аканна ла нашба". Биз ушундай элбиз дейт. Ушундай коомбуз. Курсак ачмайынча биз тамактанбайбыз. Курсак ачмайынча биз тамактанбайбыз. Курсак ачмайынча жебейбиз. Качанда жесек тоё жебейбиз деген да. Биз ушундай элбиз. Курсак ачмайынча тамактанбайбыз. Качанда жесек тамактансак тойбойбуз депчи. Ушул хадисти өткөндө бир араб бир устазыбыз менен отуруп калсак, ал киши айтат: "Сиздерде дейт, кыргыздарда ушул хадистин биринчи жана акыркы сөзү гана колдонулат экен" дейт да. Ал кандай? Биз ушундай элбиз, тойбойбуз. Ушул эле иштетилет экен дейт. Биз ушундай элбиз, курсак ачмайынча тамактанбайбыз, жегенде тойо жебейбиз. Бунун баары кетет экен, биз ушундай элбиз, тойбойбуз деген эле калат экен дейт. Ушул эки эле сөз калат экен силерде дейт да. Ошондуктан урматтуу туугандарым, бул хадистин максаты тойбой жүргүлө деген сөз эмес. Кээ бирлер ушинтип түшүнүп алат. Тойсо болот, шарият уруксат берет. Пайгамбар алейхиссалам толтура жерде тойо жеген, сахабалар тойо жешкен, булар бар. Туурабы? Мисалы Суфа элине тамактандырайын дегенде пайгамбар алейхиссалам Абу Хурайра радиаллаху анхуну чакырды. Азирет Абу Хурайраны чакырып, сүт берди колуна. Барып Суфа элине, Суфа эли деген үйү жок, мечитте атайын бир белги бар эле, ошол жерде жашап аткан сахабалар болчу. Ошолорго барып бул сүттү бергениң деди. Барып сүттү ичти. Абу Хурайра дагы фасакайтуху, мен аларды дейт сүт менен сүт ичирдим дейт. Равау алар баарды курсагы тойду дейт. Курсак тойгонго чейин аларга берди. Бир эле идиштен баардыгын курсагы тойду.
Кайра Пайгамбар алейхиссаламды алып келди. Пайгамбарбыз бир муажизаларынан да. Алып келгенде пайгамбарыбыз айтты: "Ишрап я Абу Хурайра". О Абу Хурайра, сен да бул сүттү ичкениң деди. Абу Хурайра да алып ичти. Ичтим деди. Десе дагы айтты: "Ишрап, дагы ачкын ичкен" деди. Дагы ичти. Экинчи жолу ичип бүттүм дегенде пайгамбар да дагы ичкин деди. Үчүнчү жолу ичип туруп анан айтты: "Эй Алланын элчиси, ла ла ажиду лаху маслака, мен буга кире турган жол таппай атамын" деди. Мындайча айтканда тоюп калдым, толук тойдум деген сөз да. Анан калганды пайгамбарыбыз алейхиссалам алып ичип койгондон кийин, анан ошондон кийин анан сүттү көндү да. Аллах Тааланын кудурети, Алланын болгон жардамы. А, жаны тоя жеп атат, тоя ичип атат, бирок мисалы хандакта дагы Жабир адамдарды үйгө чакырганда эт союп, бардыгы тойгонго чейин жеген. 10 адамдан кире берген. Толтура бардык эл келип туруп кирип тамактанган, бир аз эт, бирок бардыгын тойгузган да. Тоя жеп сахабалардын жашоосунда бар. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын тарыхында бар. А бул хадистин мааниси эмне? Бул хадистин мааниси исрап кылбагыла деген сөз. Исрапкерчиликке жол бербегиле деген сөз. Жөн эле тоя жеп, муктаждык бүтүп турса, муктаждын муктаждын үстүнө эле кайра жей бербегиле деген сөз. Себеби бул адамдын дүйнөсүндө акыретинде буза турган нерсе. Дүйнөсүндөгү акыретин дагы бузуп кое турган нерсе, урматтуу туугандар. Демек биринчи казан эмне экен? Бул адамдын аш казаны бар экен да. Ошол аш казанга байланыштуу исрапкерчиликтен чыгалы да. Ден соолугубуз чын болот. Көп нерселерден арылабыз. Аз көп жеп алгандык себептен канча ожирение болуп атат, туурабы? Жүрөктөр токтоп калып атат. Канча оорулар пайда болуп атат адамдачы? Тромб пайда болуп атат. Көчөдө азыр жума күнү кандай пробка болуп калгандай, ошондой эле кан тамырларда да ушундай нерселер пайда болуп. Адам мурда негизи пайгамбар алейхиссалам ушул хадисти айтып атат: "Жегенге чейин биз тоя жебейбиз". Мындайча айтканда арыктыкты мактаган да, адамдын арык болгонунчу. А мурдагы элдер ойлогон экен, семиз адамды ден соолуктуу адам деп ойлошчу экен да. А жакын деле түшүнүптүр, көрсө семиздик бул адамдын оорусу экен дегенчи. А пайгамбарыбыз муну 14 кылы мурун эле айтып койгон да. Көп жей берүү семирип кетти, бул оору калып барат экендигин, дүйнө ахиретини бузат экендигин пайгамбарыбыз айтып койгон. Экинчи казан кандай? Төш казандар бар кээбирлер, туурабы? Барат, денеге берет, денеге берет, денен эле болгон мээнети, бирок анын ички дүйнөсү, акыл сезими бунусу артта калып кеткен да. Дагы бир казан бар, баш казан дегендер бар. Бир гана башка мээнет кылгандар бар. Ар кандай маалыматтарды мээсине толтуруп алып, буну буга чагылдырмай, буну буга чагылдырып, ортодо провокация, ар кандай ызычууларды чыгарып, тактап тактап эле ардекелерди сүйлөй берип, баш казандар бар да, башыны толтуруп жүргөндөр бар. А төртүнчү казан бар, буну рух казан деп коет, адамдын рухун азыктандыргандар бар. Рух бул Аллахтын затынан чыккан, адамдын денесине коюлган нерсе, Алланын буйругу менен келген нерсе рух, жан, жана бул Алланын буйруктарын аткаруу менен азыктанат да. Алла эмне кыл деген болсо кылсак, эмнеден тыйылгыла деген болсо, токтогула деген болсо токтосок, мына ошо менен азыктана турган бул казан болуп эсептелет да биздин рухубуз. Ошондуктан урматтуу туугандарым, шариат Курани Каримде, хадиси кудсиде, хадистерде ислам дини бул адам баласыны жебегиле, ичпегиле, денеңерге мээнет кылбагыла, бирдеке окубагыла, үйрөнбөгүлө деп айтпайт. Бардыгыны кылгыла дейт. Мына хадиси шарифте пайгамбарыбыз айткан: "Кулу ва тасаддаку валбасу". Жей бергиле, садака да бере бергиле, байлыңарды сарттай бергиле, тосуу жок. Сарттай бергиле, садака кыла бергиле, жана кийим кие бергиле дейт. Бирок фи гайри исрафин вала махила, исраф кылбастан, чектен ашпастан, вала махила мактанбастан кылгыла дейт да. Мактанбастан, башкаларга текеберленбестен, менменсинбестен башкалардын алдындачы.